Take inside already. Менде андай нерсе такыр болгон эмес. Анткени мен күрөштү аябай жакшы көрүп, күрөшкө аябай жакын болчумун. Биздин негизи Кыргызстанда кыргыз эли аябай күрөшкө жакын. Эзелтеден эле бул каныбызда бар нерсе. Ошондуктан биздин элибиз күрөшкө аябай жакын. Баардык ата-энелер кичинекей балдарын күрөшкө бергиси келип, бүгүнкү күндө күрөш аябай өнүгүп турган мезгил. Ошондуктан менин жана бүгүнкү күндөгү алдыңкы күрөшчүлөрдүн фанаттары аябай чоң. Башка өлкөлөр менен, башка жердегилер менен салыштырмалуу. Ошондуктан бүгүнкү күндө биз үчүн өнүгүчлүү адат болуп калды. Кээ бир учурларда салмак болуп, концентрация тренировкага жакшы настрой менен баратканда может быть кичине алаксышы мүмкүн, бирок көпчүлүк учурда именно ошолор бизге дем күч берет. Анткени биз алардын бизден үлгү алып атканын көрүп, бизге теңелгиси келип атканын көрүп, биз да өзүбүздү туура алып жүрүп, дагы да чоң ийгиликтерди багынтырып, артыбыздан бир чоң мурас, биздин жолубузду улап кете турган мурас калтырып кеткибиз келет да. Бар болчу, мен күмүрлерим жылдан жылга алмашчы, анткени мен алдыма бир борецти коюп болчумун, күрөшүп жүргөн. Ал борецтин образына көрө, ал борец чемпион Азия болсо, мен чемпион Азия болгондон кийин уже ал борец эмес, андан өйдөрөөк титул турган борецтерди коюп жүрүп, ушинтип алардын бири экөөсүн айтып кетсем, бүгүнкү күндө ошол эле Канат Бегалиев серебряный призер бүгүнкү күнгө чейин алмашып келип атат да. Ага чейин кичинекей кезимде ошол Топчубаев Нусупбек деген байкес болгон, ошонун да күрөштөрүн аягда көрөт болчук. Анын күрөштөрүн көрүп атканда YouTube'га киргизип коет эмеспи күрөштөрүнчү. Анан алардын күрөштөрүн көрүп, биздин да күрөштөрүбүз качан YouTube'га чыгып калат деп были моменты даже. Мен өзүм да YouTube канал ачып, күрөштөрүмдү киргизип коюп, просмотр жок болсо деле уже YouTube'да бар деп өзүм мындай канааттанып, суктанып калчумун да. Менин күрөшүм да YouTube'да бар уже деп. Азат агай биздин курама команданын ага машыктыруучу, башкы машыктыруучусу болот. Биз айтып коет эмеспи, балык башынан сасыйт депчи. Ошо бүгүнкү күндө биз кандайдыр ийгиликтерге жетип аткан болсок, ушул биздин агайларыбыз, биздин машыктыруучуларыбыз баары биригип өтө жакшы жумуш алып баргандыктан биз сасып атабыз деп ойлойм. Мен мындай макалга тийиштирип айтканда, баары биригип, бир ынтымактуу болуп, бир жакадан баш чыгарып, бир жеңден кол чыгарып, ынтымактуу жумуш алып баргандыктан биз аларды көрүп, биз дагы жалкоолонгубуз келбей, биз да өзүбүздүн жумушубузга дагы тагыраак жоопкерчиликтүүрөөк мамиле кылгыбыз келип, бүгүнкү күндө жакшы ийгиликтер жаралып атат. Курама командага 2018-жылы келген, молодежьтон сразу келди. Бул эң биринчи жолу Кыргызстан чемпионатын 72 салмакты утуп келди. 72 салмакты утуп 2018-жылы чемпион Азия болду. Биздин Кыргызстанда өткөн Азия биринчилигинде чемпион болгон. Ага чейин эле биз көрүп жүргөнбүз. Мунун чыктуулугу жана спортсмендердин өзгөчөлүгү жагын байкап жүргөнбүз. Биздеги жүргөн кезинде мунун өзгөчөлүктөрү аябай эмгекчил, талыкпай тренировка кылат. Эң негизгиси бардыгын тренерлер айткан боюнча бардыгын аракет кылат, ошону толук аткарганга. Анан өзүнүн дагы эрки бар. Бул эч качан утулгусу келбейт. Ушул качестволору менен жеңишке жетип келет. Меники кичинекей кезимден бери техникага көп көңүл бургандыктан мага өзүмө техника да жагат. Бүгүнкү күндө ушул за счет техникада көп мелдештерди утуп жүрөт окшойм. А так мага жанагындай за счет выносливости, за счет физики күрөшкөн аябай жакат. Акула бул негизи Россияда Аслан көргөм. Ал балбан Европаны уткан. Дүйнө биринчилигин, Олимпиаданын. Үчөөнү бир жылда уткан, 3 ай ичинде. Анан мен ошол баланын күрөшүнө суктанып, анын социалдык тармактарга, соц тармактан кирип карасам, ал өзүн акула деп атап койгон экен. Анан мен да ошону эле турап акула деп аккаунт ачып койгом. Күрөшүп жүрүп, элдин баары акула деп калды. Анан мен Аслан Зубаев. Мен башында Инстаграмдан
ник болот го. Ошол жерге akula.1 деп жазып койгом. Акула чекит деп турчу. Анан кийин элдин баары мен акула деп калдым, бирок бир аз улуу болуп чоңоюп калгандан кийин аты жөнүмдү алмаштырып Акжол Махмудов деп жазып койгом. Бир аз таки Токиого даярданып атканда мен травма алып калгам. Если Токио Олимпиадасы 20-жыл болсо, мен жетишпейт болчумун. Анткени менде операция, тяжелый операция болуп, мен 20-жылдын аягында бутка тургам. И ошо 20-жылдын сентябрь, октябрь айынан баштап 21-жылдын август айына чейин даярдык көргөм. Мен үчүн биринчи очередь Олимпиаданын жылып кеткени аябай чоң преимущество болгон мен үчүн. Анткени менде убакыт болгон даярданганга, мен бутум айыгып Токио Олимпиадасына мен бир күн эмес, бир секундда да туура эмес колдонбойт болчумун. Мен телефонумду 8 айга өчүргөм, без телефона. Жатарда эң биринчи оюм Токио Олимпиадасында алтын медалды алып, Кыргызстан желегин желбетип, Кыргызстан биим ойнотом деген ой менен уктачым. Мен бир да күндү эстей албайм, уктап атканда башка нерсени ойлоп уктаганымда. И ойгонгондон кийин сразу эле Олимпиаданы утуш үчүн эмне кылыш керек? То есть ойгонгондон кийин дагы оюмда башка нерселер болчу эмес. Анткени мен жашоом баары күрөш болуп, Токио Олимпиадасына аябай катуу даярданганмын. Бул суроону биз мунун звезда боло элек кезден бери айтып келатабыз. Бул буга чейин травма болгон, өзүңөр билгендей чоң жаракат алган. Ошо жаракаттын үстүндө жүрүп, өзү да көп нерсени түшүнгөн. Чындап келгенде бул ийгиликтерге жете элек кезде эле бул звезда болуп кеткен. Жаш молодежь кезде эле, юноша кезде эле. Анан бул чоң травмадан кийин көп нерсени өзүнүн ичинен дагы, өзүнүн акылы менен дагы аябай кыйын болгон, бирок ушул нерсе да мени жакшы жакка өзгөрттү десем деле жаңылышпайм. Анткени травма болду. Мен дагы да көбүрөөк элге доказать этким келди. Мындай травмадан кийин, мындай жаракат алгандан кийин спортту бүтүрүп салганга болот эмес. Анткени көпчүлүк спортсмендер мындай жаракат алгандан кийин спорттук карьерасын жыйынтыктайт. Золото Олимпийских игр. И только ради страны и ради того, чтобы ради наследия. И сейчас совсем у меня другое мировоззрение. Я больше хочу, чтобы нынешнее поколение, которые после нас будут тренироваться, понимали, что можно достигать таких высоких результатов, даже не имея никаких там соответствующие условия. А вот, если честно сказать, на тот момент у меня были такие непонятные ощущения, потому что я понимаю, что туда ехал за золотом, потому что я очень хорошо трудился и готовился целенаправленно. Когда я финал проиграл, у меня такие были непонятные мысли. Вроде бы и можно радоваться, потому что это один из единственных медалей на тот момент. То есть еще никто медаль не завоевал. Были там финалисты, были, которые после меня за бронзу боролись. Это Мерим Жуманазова и Айшулу Тыныбекова. Но я по-любому не мог смириться с тем, что в идеале, по-любому, это золото было бы для меня лучше. Но по-любому я был очень рад. Очень-очень рад. Я 2 раза чемпионата мира выиграл. Я не был таким счастливым и радостным. Вот этот 3 августа 2021 года один из самых захватывающих дней и один из самых счастливых дней в моей жизни. До утра я не спал. В моем телефоне более там 5000 пропущенных было, мне кажется. Бишкекке келгенден кийин мен Токио Олимпиадасына күрөшүп такыр чарчаган эмесмин. Ушундай жакшы даярдыкта барган экен ал жерге. Мен күрөштөн чарчап же күрөшкө тоюп келген эмесмин. Болот эми мелдештер барып чарчап каласың. Кийинки мелдештерде даже чарчап калганын айынан утулуп каласың. Бирок мен Токиодо, если оценка берсе по 10-бальной шкале, 1 из 10 чарчагам. То есть у меня столько энергии осталось оттуда.
И вот эти все энергии я потратил, когда я приехал в Бишкек. Спортсмен болгондон кийин спортчу катары мен үчүн эң чоң байлык бүгүнкү күндө. Кыргызстандагы тарыхтагы эң биринчи алтынды алып келип, кыргыз спортуна чоң жол ачып бергим келет. Бул мен биринчи болбосун, бирок ушул именно Париж олимпиадасында алтын медаль тагыным келип атат. Эмнеге дегенге меники жаш курагымдагы эң күчкө толтурган кезим деп ойлойм. Кыргыздар ушул жаш куракта жакшы күчкө толот деп айтышат. А сейчас все мои мысли, когда я иду ложиться спать, все мои мысли там, я опять же регулярно не могу от этих мыслей спокойно заснуть, потому что бесконечное представление в голове не дает покоя мне. Мне самое главное стать на высшей ступени пьедестала и взять медаль. Если мой отец там будет, я хочу просто вот эту медаль отцу там первым делом повесить.